Эмне үчүн дегенде, Асель Кадыржановна, сиз бир жаат даярданып алыпсыз да. Сиз ошол аталган чоң могу жаратылыш ресурстар, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин орун басарысыз да. Ушуга окшогон нерселерди сиз жатка билишиңиз керек. Непосредственно функциональная обязанность у вас экология жааты да. Экология башкасына сиз жооп бербейсиз ал министрликте, менин билишимчечи. Анан ошого окшогон жанагыларды билбестен, анан протоколду алып келдик, могу келишимдиге жөн эле колдоп берет деген ой менен келе турган болсоңуз, эртең сизди могу биз Жогорку Кеңешти могу сессияга алып чыкканда, сессияда деле ушундай эле жанагылар болот, суроолорчу. Ошон үчүн мен сизден суранат элем, келгенде жөн эле келе бербестен, бул жака паркка келгенде же бир экскурсияга келгенде келе бербестен, даярданып, анча мынча кагаздарды окуп, өзүңөргө эле керек, бул кругозоруңарга деле. Рахмат.